Жума күнү ушундай бир убакыт бар, ошол жерде дуба сөзсүз түрдө кабыл болот. Пайгамбарыбыз алейхисалам жума күнүн айтып келатып айтты: «Жума күнү бир убакыт бар, – деди, – жума күнү бир саат бар, – деди. – Ошол саатта кайсы бир мусулман намаз окуп, тилек кылып, дуба кылып сураса, Кудайым анын дубасын кабыл кылат», – деп. Бирок аз эле убакыт деди, колу менен көрсөтүп, белгилүү бир убакыт деди. Бул Кудайга белгилүү, биз үчүн белгисиз убакыт. Демек, жума күндү күтүү менен, дуба менен, зикир менен, ибадат менен өткөрсөк, дуба кабыл боло турган. Урматтуу бир тууганым, жума күнү мына ушул жанагы төртүнчү күнү кечинде асырдан нарага кетет дагы, ошол беш жума күнкү асырга чейин, кээ бир риваятта шамга чейин ошол жуманын ордуна өтүп кете берет. Демек, жума күн болгондо колуңуз иште болсун, башкада болсун, бирок тилиңиз дубада болуп, жүрөгүңүз дубада болуп турса, Кудай Таалам кабыл кылат.